Ассалому алейкум, урматтуу Москубар YouTube каналыбыздын катталуучулары, мекендештер, замандаштар, амансыздарбы? Буюрса, Кутман досубуздун акциясы, иншалла, 21инде эмес, эми 24үндө бүтө турган болуптур. Ошону сиздер менен кабарлашып айтып коеюн деп. Мисалы, көптөгөн мекендештер келди дагы да болсо, билбегендерге болсо группадан группага таратып коюңуздар. Москвада биринчи жолу 70%га чейинки арзандатуу Диндеменде болуп жатат. Саламдашып коелук. Ассалому алейкум, куш келипсиздер. Мекендештер, көп мекендештер суранды дагы уланткыла, айттан кийин 2 күн деди. Ошолорго байланыштуу биз уланталы деп чечтик, кудай кааласа. Анан кийин ошо товарлар дагы келди, 70%га чейин арзандатуулар болуп атат. Мурунку видеодо биз айттык эле, жакшы комментарийга и көп адамга таркатканга бизге приз бар деп. Биз аныктап, WhatsAppка ар бирин кошуп, уже ар бирине жаздык. Кудай кааласа, приздерин алып кетет. Азыр бир эле адам приздерин алып кетти. Азыр ошо менен биз менен бирге болуңуздар, товарларды көргөзөлү, кудай кааласа. Биз, туугандар, метро Текстильщиктин бешинчи выходунда турабыз. Прям бешинчи выходдон чыккандан кийин мына солго кайрылганда могу Озон Мозон аптека деп жазып коет, табак депчи. Бияктан эле экинчи этажга көтөрүлөбүз. Диндемен мына чыга бериште эле жайгашкан. Ар дайымкыдай эле мындай эле экинчи этажга чыгабыз, туугандар. Уже бул жерде көптөн берибиз, көп адамдар билип деле калды окшойт Диндемен каякта жайгашканын. Достор, биздики адрес да өтө ыңгайлуу. Метродон чыксаңыздар эле, бешинчи выходдон биздин торговый центр, магазинибиз экинчи этажда, лифт менен и пешком да чыксаңыздар болот. Мына бул жерде жайгашкан Диндемен. Ассалому алейкум, дагы бир саламдашып алалы. Биз ошо оюндун жыйынтыгын аныктадык. Биз мына жакыныраак келип тартып койсоң болот. Өзүбүздүн ушундай Диндеменден группабыз бар, бул жерде 400 адам бар. Ар бирин аныктап, ар бирине жазып чыктык. Кудай кааласа, бир эле жеңүүчү өзүнүн призин алып кетти, бир кроссовка. Достор, азыр биз дагы кичине розыгрыш жөнүндө айтып кетели. Биз ушу ссылка болот WhatsApp группабызга, ошо катталсаңыздар, өтө сонун приз бар. Аны оюн Комментарий коюп коюңуздар, ссылкаңыздарды. Ссылкаңызды коюп койсоңуз, катталсаңыздар, ошого байланыштуу биз азыр видеонун эң аягында сонун приз айтабыз. Ошон үчүн катталыңыздар, досторуңузга таркатыңыздар. Азыр биз менен бирге болуңуздар. Бизде кичине обновление болду, товар кичине коштук. Мекендештер суроосу боюнча 24үнө чейин уланат ушундай акция, 70%ке чейин. Келиңиздер, анда көргөзөлү. Бул жерде 50% скидка деп айтканбыз. Бунун куртканын ценасы 2500 рубль, 50% скидка менен 1250 рубль. Азыркы жайкыга өтө сонун бомбер десек болот, ветровка, чисто мындай тоненький тоненький. И бунун расцветкалары, үч расцветкасы бар, кудай кааласа. Мына серый расцветкасы и фасону өтө көп. Азыр мен кичине таркатып алайын, коюп алайын. Достор, ушу акциядан болуп атат, булар 50% скидка чейин. 50% кайра келсек, ушул жерден баштап өзү ар бир мындай релде илинип турат, 50%, 30%, 70%га чейин де. Достор, ушунун баары 2500, скидкасы менен 1250. Размерлери 52, 48, кичинекей размери да бар, карасаңыздар. Булар кээ бир размерлери бар, кээ бир размер бир штуктан калган. И буларга дагы 50% скидка болуп атат. Карасаңыздар, кофталар бар, ар бирин көрөбүз мындай. Булар дагы өтө сонун, мына лето, как раз плашовка мындай. Водоотталкивающий. Ичине сууну киргизбейт. Бул да 1250. И ошого окшогон бомберлер 1250дөн. Мына ошол кофталар, азыр все равно кеч суук, ушуну менен кийип ветровка кийсеңиздер өтө сонун болот. Достор, ошо менен булар биздин двойкаларга дагы 50% скидка. Бул шымы менен, достор, карасаңыздар. Булар дагы скидка менен 1500 рубль. И мына 70% скидка биздин рубашкаларга болуп атат. Булар 700, 600 рубльдан ушу баардык рубашка как раз азыр летого болуп кийсе болот. Джинсы менен, брюки менен кийип мындай жүрсөңүздөр болот. Азыр как раз погода ысып калды, өтө сонун. Бул жерге 30% скидка экен. 2900 болсо, 30% менен. 2100 ушунча сом болот, 2100 рубль болот. Ушул жерден ценалар айтып кетсек, 3900, 3500, 2500дөр бар. Ошолой скидка менен сиздерге 2000 и 1800гө туура келет. И бул элге айтсак, бул жерде 50% скидка. Например, бул кофта 1900 экен, 50% скидка менен сиздер 950 рубльге алып кетсеңиздер болот. Бул водолазкалар бар экен, водолазканын ценасы 1500, 50% скидка менен 750 сом болот. Булардын ценалары 2000ден, скидка менен ушундай жилеттер 1000 сомдон болот сиздерге. Ошол модельдер өтө көп, тандап алып келсеңиздер болот, достор. Бизге эмнеге мындай чоң арзандатуу десеңиздер, биз, өзүңөр уккандай, азыр 24-ү уланды акция. 24-үнөн кийин биз жабылабыз, ремонтко кетебиз. Жакшы обновлен, еще лучше товарлар менен күтүп алабыз сиздерди. И бул бетке өтсөк, булар рубашкалар, худилер, мындай тоненький кофталар, өтө сонун выбор көп. Бизде мынандай хит болуп аткан жилетибиз, мындай айтканда, азыр жакшы сатылып атат. Жилетибиздин баасы 2500 рубль болчу, бирок 30% скидка менен сиздерге бул жилет 1700 рубльга эле алып кетсеңиз болот. Өтө сонун, надписи вышитый, как раз футболка менен кийип, мага окшоп, мына ушинтип кийип алсаңыздар болот. Менин үстүмдө турган дагы жилет бар, бунун ценасы 3500, 30% скидка менен 2500 алып кетсеңиз. Мына жилет пуговицасы менен. Менде турган футболка өтө көп сурады, баягы шырдак менен футболкаңыз барбы деп. Эгер сурасаңыздар, бар. Бирок Чечсек, өтө мындай эме болуп кетет. Баягы бар, если что, алып чыгабыз. Ошо жилеттер өтө көп, выборы дагы где-то 20дай түрү бар, 20дай түрү бар. Ар бирин көргөзөйүн сиздерге. Мынанын деле, полонун эле эки үч цвети, эки үч түрү бар. И мына окшогон жилеттер бар, өтө Пума, как раз жилетти кийсеңиздер болот. Ушу тарттыңыз. Эми мына бетке өтсөк, биздин летний хит болуп аткан футболкалар өтө жакшы алып атат. Качествосы дагы, алган адамдар мындай ыраазы болуп кетип атат. Бир эле мындай качествону көргөзүп коеюн. Мына 52-размер экен, качествосы мындай, тигилгичтери, бул фабричный Китай деп коет, фабричный Китай, өтө сонун. Мына ошо однотон футболка бар, чисто бул однотон эмес экен, бул ушу рисункасы менен. Мына ошо поло бар экен, поло футболкалар өтө көп. И мына пол однотонный, качествосын карасаңыздар, өтө сонун качествосы өтө сонун. Бизге ушундай эле курткалар бар, как раз азыркы сезонго мындай тоненький, өтө толстый эмес, с тоненьким синтепоном деп коет. Бул веснага, азыркыгачы размерлери да өтө көп, размерлери 56га чейин, размери 56га чейин. Ошо өтө көп выборы. Анан бизге кепкаларга дагы 60% болот. Ар бир кепка, ошо турган кепкалар 500 рубльдан, мына 500 рубльдан, вышитый, сонун качествосы. Мына бостон эле төрт беш түрү бар. Сумкаларга да акция кетип атат, сумкаларга 1500, 1700, ушундай баа болот скидка менен. И бизде ошондой сумкалар бар, кепкалар, спортивный костюмдар бар. Бизде спортивный костюмдардын түрү бар, достор: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, 20 түрү бар десеңиз болот. 54кө чейин размер, 56, 54кө чейин, 48ден башталат. Выбор өтө көп, достор. И бизде ушундай эле худи, верхний бар, верх, чисто верх, качествосун көрөсүз болду, мына молодежный, өтө сонун. Буларга 30% скидка менен сизге, например, эсептеп берейин, мына 1900гө, 30% скидка менен сизге 1100 рубльга туура келет. Карасаңыз, качествосы, это трехнитка деп коет. Бул качествосы, сапаты өтө сонун. Мына ошо джинсовкалар бар экен, ценалары, цвети өтө көп, ценасы дагы 3500, скидка менен сизге 2450гө туура келип калат. Кепкалар 500 рубльдан. Бизге окшогон азыр хит болуп аткан дагы бир рубашканы көргөзөйүн. Мына ошо велюровый деп коет, качествосы. Бул 2700, скидка менен сизге 1900, ошондой, 30% скидка менен. Ошондой эле эмнеге келсек, бизде носкилердин түрү бар. Ар бир сумка эмнеден 1500 болуп атат, аз эле калды. Бизде кожаный ремендер да бар, буларга да скидка болуп атат. Кожаный ремень, өтө сонун бул качествосу дагы. И ошондой эле бияка келсек, биздин джинсыларга да акция болуп атат. Джинсылардын ценалары мурун 2500 эле, азыр 30% скидка менен 1750дөн болуп атат. Түрү бар, прямые, бананы, өтө көп выбор, өтө сонун. И ошондой эле кетсек, биздин обувьтарга эметели, достор. Мына биздин обувьтарга дагы, бул обувьтар качествосу өтө сонун. Азыр бир алып көргөзөйүн. Мына бул тоже производство Китай, качествосу сонун, черный цветка бар. Бул обувьтар бир эки үчтүктөн калыптыр. Основном размерлери бул жерде 43, 43, 44, 45тери калды и 42лери да бар, бирок кичинекей размер калбады. Буларга дагы, булардын ценалары 4200, 4500, акция менен 3000 рубльга болот. Ушунун баары 3000 рубльга. Выбору дагы өтө көп, достор. Ошо андан кийин биз ушул акцияда жөн жөн силерди көрбөй, мындай мини розыгрыш деп коелу. Эки приз болот: эң жакшы комментарийга, каалоо тилекке. И анан биздин WhatsAppка обязательно катталыңыздар. Комментарий жазгандан биздин WhatsAppка катталып коюңуздар эки жакшы комментарийга. Ошо, достор, келип, мына носкидан баштап баш аяк полный кийинип келсеңиздер болот. Бизде ушу ар бир кроссовка скидка менен 3000 рубльдан. И бизге мына булардын эки үчтүк калыптыр, 44, 45и, акция менен 3000 рубль. Asics, эч кандай клей жок, качествосуна өтө сонун качествосу. Ушунун баары 3000 рубльдан, достор, жетишип калыңыздар. И айттан кийин биз өзүбүздүн магазинге сиздерди күтөбүз, достор. Ар бир каалоо тилегиңиздерге чоң рахмат. Сиздер видеону көргөндө чоң ниет кылыңыздар. Ар бир нерсе ниеттен башталат, достор. Ошо азыр да уланталы. Мыналар 3700 эле, скидка менен 2500дөн, 2600дөн болуп атат 30% скидка менен. И буга байланыштуу бизде женский деген мындай түрү бар. Женский да өтө ар бир эки үч үчтөн калды. Булардын ценалары 3500, 3000 болчу, азыр полный по акции 2000 кылып койдук. 36-размерден 38-размерге чейин бар ар бир. Мыналар дагы өтө сонун, хит болгон убагында жесса. Булар дагы скидка менен 2000 рубльдан, баары 2000 рубльдан. Ушуларчы өзүңүздөрдүн мындай сиңдиңиздерди, мындай подростковый размерлер да бул жерденчи. Ошон үчүн келип кетиңиздер. И мына футболканы көргөзүп коеюн, пакс футболканы. Пакс футболка, булар дагы 50% скидка менен 500 рубльдан болуп атат. Ушуну көрөсүзбү, 500 рубльдан. Мына өтө сонун түрү, выбор өтө көп. И ошого байланыштуу мындай спортивный шымдар бар. Азыр летого буга дагы 30% скидка. Сизге где то 30% скидка менен 1500гө эле айланат, достор. Ошо, достор, эмне дейин, биздин WhatsApp группабызга катталыңыздар, ссылкасын обязательно комментарийга коет. WhatsApp группаны эмнеге ачтык? Акция болсо или кайрымдуулук кылабыз деп, ушул кийимдерди, бирден гана кийимдерди ушул WhatsApp группага жүктөп турабыз, алып келсеңиздер болот мынаны бекер. Анан, достор, бизде бул жерде акция дедик эле, акциялык джинсылар түгөнгөн, бекер джинсылар түгөндү. Кимге керек болсо алып кеттик. Кийим алып кеткендер комментарий жазып коюңуздар и жакшылыкка кийиңиздер. Ошо, досум, сага да рахмат. Ушу менен аяктайлы, клиент келип атат. Анан, туугандар, айта кетчү нерсе: эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Сүйүн агам менен чыгып келиңиздер. До конца айдашат, жолдогу баардык көйгөйлөргө жооп беришип, өздөрү алып барып алып келишет. Келгенден кийин эгер үй таппасаңыздар, өздөрү үйгө дагы 3 айга коюп беришет, туугандар. Ишеничтүү, туугандар, өзүм дагы барып келип видео тарттым го мен. Аманда туруңуздар, рахмат баарыңыздарга.